Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, биздин жоомарт, берешен ага эжелер! Сиздердин колдооңуздар менен Ош областында жана Ош шаарында муктаждарды колдоо долбоорун баштаганбыз. Ошол долбоор алкагында 10дон ашуун үй баштаган болсок, ошонун жетинчи үйүбүздүн, буюрса, өзүңүздөр күбө болуп турасыздар, дубалы бүтүп, акыркы иштери жүрүп жатат. Ушул үйүбүздүн баштан аяк демөөрчүлүк кылып, жардам көрсөткөн Ош шаарыбыздагы «Ак ниет» маркетинин филиалдары жана жетекчисинин колдоосу менен бүтүп жатат. Мындан нары дагы ушул үйүбүздүн чатыры, ички сырткы ремонттору жана эшик айнектери керек болуп жатат. Келиңиздер, сиздер дагы өз салымыңыздарды кошом десеңиздер, видеонун астында жардам берүүчү номурларды жазып коебуз. Айтат го, садака башыңарга келүүчү баледен тосот. Өзүңүздөрдүн аз да болсо дагы салымыңыздарды кошсоңуздар болот. Албетте, ушул үй бүлөнү кыштын суугу келгенге чейин толук бүтүрүп, бактылуу бир жашоосуна себеп болуп калайлы. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун.